астыңгы линияларын жаңыладык да. Мастура Надирова алыскы Баткен районунун Кызылбел айылынын активист айымы. Өткөн жылы эл аралык уюмдарга долбоор жазып, элеттеги эскилиги жеткен таза суу түтүктөрүн алмаштырган. Жалпы узундугу 7 чакырымдан ашкан суу тутуму жаңыланып, 3 миллион сомго жакын акча каражаты жумшалган. Карманыбыздын бул демилгени көтөргөнүнүн жөнү бар. Анткени ал айылдагы таза суу ишканасында 20 жылдай убакыт иштеп, өмүрүн элди таза суу менен камсыздоого арнаган. Анын аракети менен айылдагы жаң конушка да таза суу тартылып, бүгүнкү күндө айыл толук таза суу менен камсыз болду. Кызылбел айында 50 жылдан бери жаңыланбаган турбалардын баарын жаңылап алдык. Чындыгында ал айылга суу жетпеген жерлер болгон. Тамырлар тыгылып калып, 50 жыл болгондон кийин анча-мынча ылайлар бар туруп калып, толук көчөлөргө суу жетпегендиктен ошол долбоорду ишке ашырып, Агахан коомдук фондунун жардамы менен ошол долбоорду ишке ашырып, бүгүнкү күндө толук жаңылап алдык. Баткен районундагы эң чоң айылдардын катарын толуктаган чек арадагы Кызылбел айылында 10 миңге жакын эл жашайт. Демилгечил айымдын аракети менен айылдын бардык ички көчөлөрүндө таза суу чыгып, жергиликтүүлөр ага кубанууда. Анткени 50 жыл мурда түшкөн суу түтүктөрү четинен керектен чыгып, айылдыктар аргасыз салыстан суу ташып, түйшүк тартып келген. Кыштын күнү да кыйналчу элек, башка жерлерден, башка көчөлөрдөн, эсеби болсо Баткенден машина менен чыкканда машина менен ташып, бала чакабызды, күйөөбүз, балдарыбыз алып келип жүргөн багыда. Мана энди муртагы жылдан бери кыйналбай сууну эшигибиздин алдан ташып ичип отурабыз. Суудан кыйналып келгенбиз. Былтыр 2023 жылы биздин эң бир ишкер айымыбыз Надирова Мастура эжекебиз долбоору менен иш алып барып, ушул суу түтүктөрүн жаңыла берди. Азыр бардык эле көчөлөрдөн суу чыгып кранттардан. Жакшы болуп калды. Баары эле бирдей. Мен балдарымды кандай баксам, азыр буларды ошондой да. Баары ушундай. Убагында дарысын берип, уколун берип, мына азыр ичип бүткөндөргө жемге витамин кошуп беребиз. Мастура Надирова өңдү үлгү алчу айымдарыбыздын дагы бири ишкерчиликте ийгилик жараткан Бермет Мамырова. Түп районунун тургуну Бермет айым жолдошу экөө эл шаркакка оокат кылып, эмгекти сүйгөн жашоочулардын катарында. Мамлекеттин колдоосу менен лизингке алган сүт багытындагы уйлары төлдөп, учурда малдын башы көбөйө баштады. Былтыр Чехиядан алынып келинген асыл тукум уйларды кошуп, азыр алар 17 литрге чейин сүт берүүдө. Булар деген ийгенде сүттөр агып кетет экен. Токтото албай калып атабыз да. Кол менен сайыл десек уже успейт этпей калабыз. Эмчектери да кичинекей болуп, чакага да туура эме этпейт экен. Бул аппаратка көндү. Аппаратка көндүрүштүн биринчи ушинтип аппаратты сайып коюп, үнүн угузуп, буларды көндүрөт экенбиз. Мына могу антибрык деп коет экен, бул уйлар тепкилейт да. Мына могуну тагып койсо, бул уй бутун көтөрө албайт. Бул үй бүлө азыр күн сайын 130 литр сүт өткөрөт. Сүтү коюу келип, майлуулугу да жогору. Мындан улам алармандардан суроо талап көп. Эми малдын башын арттырууга белсенип турушат. Жолдошу мындай аракеттин башында албетте жубайы Бермет айым туруп, демилгечи болгонун жашырган жок. Дыйкан чарбада жер менен иштеп жүрдүк да. Мен бул аял дегенден баягы уй саап эметкен эме. Ушу өзүнүн эмеси менен да келди ошо бизде уй алып бакпайбыз. Элдер багып атат, уй менен эле бутуна туруп атат дегендей эмне деген эми. Көп чоң предложение ушу ишиден болгон эми. Кудай жалап биздин өзүбүздүн оюбузга да жарашат. Мамлекет ушундай бир лизингтеп берип калды. Ушу менен бизди алып калдык. Жолдошум экөөбүз эми пенсияга эле чыгып калдык, но все равно эми бул турмушта жашоодо керек экен бүтүн баарын. Бул жакшы жөргө болуп атат да, бул жакшы нерсе. Бул чет мамлекеттен келип баягы кыргыздын уйлары жок. 3 литр, 2 литр алган. Булар жакшы уйлар экен. Өлкө экономикасынын эң өнүккөн тармактарынын бири жеңил өнөр жайы. Бул тармакта учурда ар бир 14-чү кыргызстандык эмгектенет жана 70%дан ашыгын айымдар түзөт. Алар өндүргөн кийим кечилер негизинен 90% экспортко кетет. Жеңил өнөр жай тармагында көп жылдан бери эмгектенип келе жаткандардын бири Гүлай Кулалиева. Учурда 20 чукул айымга жетекчи болуп, тигүү цехинин технологу болуп эмгектенет. Кийим кече буйрутма берген кишиге жеткенге чейин процесс толугу менен Гүлай Кулалиеванын милдети. Каарманыбыз өндүрүшкө толугу менен көзөмөл салат. Бул цехте учурда айымдарга ылайыктуу болгон модалуу костюм шымдар, көйнөк, жилет, юбкалар тигилүүдө. Өндүрүлгөн кийим 100% экспортко кетет. Биздин өндүрүш ошо жакшы. Москвага кетиребиз, Турцияга кетиребиз. Эмебиз эмеси качествосун аябай жакшы кылып чыгарышат. Кыздар жакшы тигишет бетен.
Эми каармандарыбыз өңдүү, жигердүү, демилгелүү айымдарыбыз ар тараптан колдоого ээ болот. Президент Садыр Жапаров 2030 жылга чейин аялдардын лидерлигин колдоо боюнча мамлекеттик программаны бекитүү тууралуу жарлыкка кол койду. Максат аялдардын өлкөнүн саясий, экономикалык жана коомдук турмушуна активдүү катышуусу үчүн шарттарды түзүү. Ошондой эле негизги чечимдерди кабыл алууда алардын ролун жогорулатуу. Тактап айтканда, мамлекеттик программада айымдарды жетекчилик кызматтарга умтулгандарын окутуу, кесиптик өнүгүүнү камсыз кылуу сыяктуу комплекстүү иш-чаралар каралган. Аялдардын коомдогу ролу жана маанилүү чечимдерди кабыл алууда активдүү катышуусу тууралуу коомдук пикирди колдоо жана маалымдуулукту жогорулатуу максатында маалыматтык кампанияларды өткөрүү. Бул кампаниялардын негизги аспектилеринин бири аялдарды кадрлар резервине киргизүүгө түрткү берүү болот. Жетекчилик кызматтарга умтулган аялдар үчүн окутуу жана кесиптик өнүгүүнү камсыз кылуу. Бул алардын лидерлик жөндөмдөрүн жана компетенцияларын өнүктүрүүгө салым кошкон билим берүү программаларын, тренингдерди камтыйт. Жетекчи кызматтарга аял талапкерлерди даярдоо системасын иштеп чыгуу жана дайындалгандан кийин алардын квалификациясын жогорулатуу. Бул мамлекеттик программа Кыргызстандагы аялдардын саясий, экономикалык жана коомдук турмуштагы ролун бекемдөөгө умтулат. Бирдей мүмкүнчүлүктөрдү камсыз кылуу жана алардын лидерлик сапаттарын өнүктүрүүгө көмөктөшүү жолу менен өлкөнү өнүктүрүү боюнча максаттарга жетүүдө, ошондой эле адилеттүү жана тең укуктуу коомду түзүүдө негизги фактор болуп саналат. Кыргызстанда гендердик тең салмактуулукту сактоо зарылчылыгын шарттаган эркектер менен аялдардын бирдей укуктарынын жана бирдей мүмкүнчүлүктөрүнүн мамлекеттик кепилдиктери жөнүндө мыйзам иштейт. Бүгүнкү күндө айымдар коомдун кыймылдаткыч күчү. Учурда аял заты эркектерден калышпай, ар тармакта татыктуу эмгектенип келишет. Ошол эле учурда Кыргызстанда аялдардын экономикалык укуктарын жана мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү боюнча мыйзам чегинде жакшы шарттар түзүлгөн. Учурда саясатта мамлекеттик кызматтарда иштеп, өлкөнүн өнүгүшүнө, социалдык экономикалык маселелерге жигердүү аралашып жаткан айымдарыбыз бар. Ошол эле учурда эркектерден кем калышпай, укук коргоо тармагында жол куруу, курулуш, ишкерчиликти ийгиликтүү ишке ашырган айымдарыбыз абдан көп. Билимдүү аял, билимдүү бала, билимдүү улут деген уран менен биз көп иштерди өткөрүп атабыз. Мына арасында ар кандай курстар, мына ошол курстарга окугандарды көрүп, жанталашып, көздөрү тим эле ушундай күйгөн адамдарды көрүп, апаларды көрүп, Кыргызстандын келечеги бар экен деп ойлойсуң. Биринчиден, экинчиден, бул Кыргызстандын айымдары чын эле жанталашып ошо өнүгөлү өсөлү деген айымдар экен депчи. Өлкөдөгү 7,200,000 калктын 50% ашыгын аялдар түзөт. Айымдардын 48% жумуш менен камсыз болсо, алардын орточо курагы 40 жаштын тегерегинде. Коомго татыктуу инсандарды даярдап, алардын саламаттыгына кам көргөн мугалим, дарыгер сыяктуу ардактуу кесип ээлеринин 86% аялдар түзөт. Нургүл Жумабекова, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24, Жума Кайрык.